Eğer de biz alısta turgan bolsoq, kichine biigirek kılsaŋar, ошол эми ок барып туруп ордуна тойсу. Венера Узбекова жаатуу боюнча кыз келиндерди үйрөтүп жатканына аз эле убакыт болгон. Эң улуусу 60 кечүүсү 8 жаштагы окуучулары экинчи рет сабакка келишти. Улуттук спорттун бул түрү боюнча буга чейин Баткен облусунун аймагынан бир да спортчу чыкпаптыр. Каарманыбыз келечекте белгилүү жаатчыларды үйрөтүүнү максат кылган. Жаатуу азыр илгери согушта колдонулган болсо, азыр бул спорт түрүнө кирип калган. Мелдештер көп болот. Мен бул кадам жайда мындай эми окуучуларды чогултканым себеби Баткен области боюнча жааткандар жок экен. Анан көчмөндөр оюндарына же дагы башка мелдештерге Баткен областынан кээде мен бара албай калып жок болуп калат да. Жаатууну үйрөнүүнү каалагандардын эң улуусу Давлят Исабекова жааткандарды көчмөндөр оюндарынан көрүп бул өнөргө кызыгуусу арта баштаган. Кадамжай шаарында атайын окуу башталганын угуп биринчилерден болуп жазылган. Көчмөндөр оюнунда жаатышканын көрдүм. Ошондой эле кандайдыр мага кызыгуу пайда болгон. Андан кийин дагы ошо интернет блогторунан, Facebook'тан көрүп жүрдүм дагы. Өзүмчө эле ушул өнөргө кандайдыр кызыгып калдым. Анан эле ошо өткөн жумада эле рекламаны ошондо да Facebook'тан окудум дагы, анан эле кокусунан келип калдым. Ошо өткөн жумада биринчи жолу катышып кичине үйрөнгөнсүп кеттим. Бир эле баштыкка ирисин да кыласым болду. Келечекте өзү жашаган аймакта улуттук спорттун жаатуу түрүн жайылткысы келген окуучуларынын дагы бири Жылдыз Авазбекова жаачы болуу дымагы күч. Машыкканына аз убакыт болсо да бутага таамай атууну үйрөнүп калды. Көктөн издегенибизди жерден таап, ушу кадам жайдан Венера айын баштаган экен. Ушуга сүйүнүп келип отурабыз. Үйрөнүп алгандан кийин ушу региондун атын чыгарып, ар түрдүү конкурстарга катышуу биринчи максат. Экинчи максат анан өзүмдүн балдарыма үйрөтүү. Бул деген кыргыздын улуттук оюнчусу болгондон кийин, деги эле кыргыз эмес, ошол көчмөндөрдүн улуттук аспабы болгондон кийин ошо уулдарыма өзүм балдарыма үйрөтүү. Жаачылык өнөр байыркы мезгилде душмандарга каршы турууда жана коргонууда негизги курал болуп келген болсо, меркенчиликте да кеңири колдонулган. Азыркы учурда жаатуу кыргыздын улуттук спортунун түрүнө кирип, бул өнөрдү өздөштүрүп алууну каалагандар көбөйүүдө. Жаңыл мырза, кыз сайкал деген кыздарыбыз бар болгон. Ошолордон кийин уже ат чыга элек да, жаны атып мындай немесине жетти. Үйрөтүп атат деген ошол кыздардын өзүм үйрөнүп, анан тарбиялап үйрөтсөм деген, өзүм баштасам балдарым менен кийин кааласа эми кызыкса, бул дагы кызыкса анан кийин үйрөнөт экен да. Жаатуу өнөрү Кыргызстанда мындан 20 жылдай мурда кайра жандана баштаган. 70 жылдык союз учурунда эгемендүүлүк алгандан кийин да көңүл бурулбай дээрлик унутта калып кеткен. Өлкө боюнча 200-дөй гана жаачы бар экени белгилүү. Венера Узбекованын аракети менен Баткен облусунан да жаачылардын катары толукталмай болуп турат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.